Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Бүгүнкү чыгарыш, достор, Бишкектен. Бишкекте, достор, мына ушундай жерде кашка болгон тай сатууга чыгып атат. Кабак башын көргүлө. Азыр Жанарбек экеден маалыматтарын алабыз, андан кийин дагы тайды толук көрсөтүп беребиз, достор. Тай азообураак экен, достор. Жанарбек эке, тай боюнча маалымат бериңчи. Канча күн болду келгенине, каяктан келди? Күн болду. Кемероводон келген. Бою 1,53. 1,53 сантиметр, э? Тез калып келгендер да. Ден соолуктары кандай келди, буту, колу? Баары жакшы. Травма жок, эч жок. Бастырыңчы. Жетилеген, көнүп калыптыр, достор. Соорулары дагы жайында экен тайдын. Бою 1,53 сантиметр экен. Тай, достор, Бишкекте турат. Бишкек, Степное, достор. Тайдын, достор, кабак баштарына бир көргүлө. Кашкалары да өтө сонун түшүптүр. Көкүрөктүн кеңдиктери, көкүрөктөр жайында, достор. Туяктар мына кара туяк, тегерек туяк экен. Төрт буту тең четкий экен туяктар. Буттарына мына өзү жүндөрү, пайпактары жок. Мына шишиген жерлери жок экен буттары, ден соолуктары баардыгы таза. Баскандарына бир көрүп кой. Жак, кайтара бериң. Жетелеген, көнүп калыптыр, э? Токтоңузчу ушул жерге. Жанарбек экен, баасын канча дейсиз бул тайдын? Баасы 205, кеми бар. Доставка кылып берем. 205 000 болот экен, э? Кеми болот буюрса. Кеми болот. Доставкалар любой жака кыласызбы? Кылып берем, ооба. 205 000 экен, достор, мына. Кеми бар экен, сурайсыңар. Тайдын узундуктарын көргүлө, мына алыстан да көрсөтөйүн. Кабак башын көргүлө, алды артын. Ой! Дагы бир аз жошутуш керек экен.